Кимде ким бир күндө 200 жолу Ыхлас сүрөсүн, Кул хуаллаху ахад деген сүрөнү окуй турган болсо, анын 50 жылдык күнөөсү кечирилет деди. 50 жылдык күнөөсү кечирилет. Эгерде бир күндө 200 жолу Ыхлас сүрөсүн окуй турган болсо. Эми жанагы кээ бир адамдар 70 000 жолу келме айтып сообун багыштаса, палан түкүндө ошону катуу карманышат дагы, ал сүннөттө жок. Бир күн 70 000 мертебе келиме айтып, ошонун сообун багыштаган болсо, бейиштен чыгыптыр палан түкүн деген сөз сүннөттө жок бул. Бирок келме айтсаң, сооп боло берет, иншалла. А мына сүннөттө бар. Ошон үчүн айтат элекпиз, эгерде сен ушундай пайда жеткиргиң келип атса, анда 200 жолу Ыхлас сүрөсүн окуп туруп, ошонун сообун багыштасаң, 50 жылдык адамдын күнөөсү кечирилет деп айтып атат. Сүннөткө дагы амал кылган болосуң, ошол эле убакта, иншалла, сага көп жакшылык болот. Илля ан якуна лаху алейхи дайнун. Бирок анын карызы болбосо. Бирок карызы болгон адамга сооп жетпей.